Дагы бир сүйүнч айтайынбы сиздерге? Айтың, айтың. Урматтуу бир туугандарым, Каабада, бул харамда беш убакыт намаз окуганыбыз 277 жыл 9 ай 10 күнгө тең келет. Канча? 277 жыл 9 ай 10 күн. Бир намазыңыз 100 миңге жүрөт. Беш убакыт намазды жамаат менен окуу деген сөз 277 жыл 9 ай 10 күн. Бул деген сөз, урматтуу эже карындаштарым, бир туугандарым, бир күндүк намаз кыяматта таразыңызды өзгөртүп бериши мүмкүн. 277 жыл сиз, уулуңуз, небереңиз, чебереңиз эми жашай албайт. Түшүнүктүүбү? Ошондуктан беш убакыт намазга 277 жыл 9 ай 10 күн. Бир намазыңыз 55 жыл 6 ай 10 күнгө тең келет. Бир убакыт намазыңыз. Түшүндүңүздөрбү? Ошондуктан бул жерде уктап калуу, башка эме кылбагыла. Канча?